Шашпайбыз, бири бирдей чечип, акырын кире бер, сабак баштайбыз, саат болуп калды. Эсиңе кир. Ар кандай доходторду издеп көрдүм, жерге да иштеп көрдүк, өрүк алып, өрүк кургатып да иштеп көрдүк, көптөгөн жумуштарды кылып, анан карап көрсөм, азыр баягындай санарип мезгили болгон үчүн баардыгы курстарга окуган, билимди саткан да көп экен, билим алгысы келген андан көп экен. Ойлоп көрсөм, өзүм билген баягы "Короз да касап сойсун" дегендей, ушу чындыгында орус тилди жакшы билем. Өзүм Ленинградда окугам, Россия Федерациясында мектептичи. Анан ушул курс ачсамбы, балдарды окутсамбы, репетиторство кылсамбы деп ойлогом. Кийин кошуналарым, аяштарым суранып калды, балдарымды окутуп бер, кошумча сабак бер деп өздөрү суранып калды. Обозначает, мы вчера изучали про перевести предложение. Сколько предложений? Үч группадан турушат. 5, 6, 1- күндөрү өтөмүн. Сабактан кийин келишет, саат 3тө башталат. Бир сабагыбыз бир саат. Үч топ келет. Биринчи топ ушул кыздар, экинчи, үчүнчү класстын кыздары. Экинчи топто бир эле бала бар, ал биринчи класс. Ал жаш өзгөчөлүгүнө карата бөлгөнмүн. Анан үчүнчү топ бул бешинчи класстын окуучулары, үч балам бар, үч окуучуларым бар. Алар саат 5те келишет. Ар бир сабак бир сааттан. Мен бул Карты-Кой айылы, кошуна айылыбыз жакын эле, 3 километр. Бузадыр айылы, анан Ширештен келишет. Ширеш айылы, кошуна айылдар окуучулар келишет. Маршрут менен келгендери бар, анан жакын жердегилер пешком эле келишет. Алардын саатыны, ар биринин сабактарыны, расписаниясыны, графигин ата энелери менен жекече сүйлөшүп, ошо өздөрүнө шарттарына карап түзүп бергенмин графикте. Акчасына келсек, негизи курстун баасы 1000 сом айыначы. Анан сурангандар болот, скидка, ар кандай оюндарды, бонустарды уюштуруп турабыз, скидка болот. Ошондой эле бир үй бүлөдөн экиден келгендер бар. Аларга дагы жеңилдетүү кылып, 50%дан кылып койгонмун. Бир үй бүлөдөн эки кыз келсе, алар 500дөн жасап берем, заказ мененчи мугалимдерге. Бул деген мындай нейрогимнастикалар сабак учурунда колдонобуз. Ушундайларды жасап бергенмин, өзүмө да жасаганмын сабакка. Оюндар үчүн мынандайларды жасаганмын. Буларды өзүм ноутбуктан жасап үйдө Баткенге алып барып чыгарып келем, распечатка кылып. Анан ошондой эле портфолиолорду жасап берем мугалимдергечи. Бул кечээ дагы бир портфолиону бүтүрдүм. Азыр ачып берейин. Жетишесиң анын баарына? Сабактар өткөнсөң, кайсы маалда жетишесиң? Эми чындап издесең, чындап кааласаң, жетишет экенсиң. Бирок кеч 11, түнкү 1гече жазганмын, жасаганмын.